Эй, досум, көңүлүң бийик болсун, чындыкка болсун, чындык сага орнолсун. Тилиң бек болсун, калпышакка чек болсун. Ишенбесең, чык, досум, калктан менин бек оозум. Алматыда, міне, Конор Макгрегорду көрүп турмуз, міне. Мына Роман базарда Конор Макгрегор. Эле. Бит. Конор Макгрегор, міне, а. Аты Риса. Кандайсыз? Салам алейкум, Риса, кандай? Саламатсызбы? Жакшы, сиз кандайсыз? Сен өзүң каяктансың, айтып берсең? Мен Америкада келдим. Америкадан? Бирок мен Кыргызстан 2 жыл жашайм. А, бул жакта эмне кыласың? Мен кыргыз мектептин ангиз мугалимдин. Азыр бул жерде эмне кылып атасың, бул жерде? Азыр жайында бир аз камптен тамак бышырып, которчу, анан кыргыз кишилердин. Сен канча убакытта кыргызчаны үйрөнүп алдың? Мен 2 ай үйрөндүм. 2 айда? Ооба. Ой, азамат. Күн сайын 6 саат окуйм. А, келечекте пландарың кандай? 3 ай Японга барам, анан кайра Америкага барам. Америка, ай, азамат. And just so we switch to English so that to prove that you're from the States, okay? Okay. So can you say a little bit the same thing in a brief in English? So I'm from America. I'm 23 years old. I work with an organization called Peace Corps. I am teaching English here for 2 years at a local Kyrgyz school in Atbash.